İldetemi айдоочулардагы жуктурулушууда бүгүн 7 кишиден аныкталып, алардын баары унаа айдагандар. Хадистердин айтымында айдоочу кесиптеши менен бирге өзгөн районуна барган текшерүү учурунда вирус чыккан. Аны менен катар бир үй-бүлөнүн бардык мүчөсүнөн аныкталды. Башка күнгө салыштырмалуу бүгүн оору жуктуруп алгандардын саны азыраак кездешти. Ал эми айыгып чыккандардын саны 700'den ашты. Ошо 1421 анализден ошо 7 учур гана табылды. Чүй областынан 5 учур, Ош областынан 1, Нарын областынан 1 учур чыкты бүгүнкү күндө. Жалпы алганда 1044 учурга жетти. Анын ичинде Жалал Абад областынан 147, Ош областынан 181, Ош шаарында 113, Чүй областында 92 жана Солилецк шаарынан келген обсервацияда турган биздин жарандардын арасынан 56'sı чыкты. Бишкек шаарынан 282 учур, Баткен областында 24, Нарын областында 137, Ысык Көл областында 12. Илдетти ички иштер министринин Орусиядагы өкүлчүлүгүндө иштеген 4 кызматкердин экөөсү жуктуруп алган учурда ооруканада дарыланып жатышат. Алар кандай шартта жуктуруп алганы жөнүндө так айтылган жок. Кыргызстанда жалпы 22 милиция оору менен алпырышып жатат. Алар кызмат учурунда жуктуруп алышкан. Оорууну жуктуруп алган милиция кызматкерлерине элчилик жардам көрсөтүп жатыптыр. Россия коронавирус көп тараган экинчи өлкө болуп калды. Анда күнүнө 10 миң деген жарандан оору табылып жатат. Бир күндө 107 адам каза тапты. Кыргыз мигранттар арасында дагы көп катталып, басымдуусу үй шартында дарыланып жашырып коюшкандар. Kazakistan özgöçü abalda joyup karantindik ereceni kaltırgan. Kırdalga jaraşa akırındık menen abal jolgo koyuların ölkü başçısı bildirgen. Oblıstağa kattamdar dağı dile çektelip jatat. Kasım Jomart Tokayev ölkü oru en köp tarağan uçurdu baştan geçirgenin. Birok ildetin ekinci tolkunu baştalışı ıhtımal ekendigin bildirgen. Atalgan ölküde 5000 kişi oru menen alpırışıp jatat. Alimi 30 kişi ildettin kurmandığı olgun. İldet tarağan Uhan'da bugünkü kündü 5 kişiden ooru anıktaldı. 3 aprelden beri virüsü juktırıp alğandar kattalbay jatkan. Şaar bilgi infeksiyanın uçuğu bolgun Çahan kvartal bar ekendigin aytuuda. Kıtay akırkı jumada epidemiyanın jayılışı basaqnagandıktan karantindik çaralardı jumşarttı. Al emi Uhan şaarında karantin aprelden başında alıngan bolçu. Birok adistir elge erkindik belgenden kiyin oorunun dağı jayılıp ketu korkunuşu bar ekendigin eskertüşüdü. 6700 жараны илдеттен көз жумган Иран мечиттеринин ачылуусуна уруксат берди. Аталган өлкө коронавируска байланыштуу оор абалга кептелген. Экономикасын жандандыруу максатында 11 апрелден тарта карантинди катаал эрежени жеңилдетип баштаган. Дүйнөнүн түйшүккө салган илдетке каршы дарылар иштелип чыгып жатат. Канчалык таасир берери белгисиз. Бирок адистер күзүндө экинчи толкуну болорун болжолдоп камылга көрүп башташты. Россиялык вирусолог дарыгерлер атайын препараттарды иштеп чыгышты. Гүлшайыр Талантбек кызы, Бахчарасылбек улу, 7-канал, Ош.